Ya selamun aleyküm. Amansızlar mı? Kırgız elim. Kayradan biz Oş şaharındabız. Tüştük regionundagı Borborduk çoğun bazar bolgon Una bazar. Oş çapalak Una bazarındabız. Silerge gerekti olgon oor jük taşuvçu Unalardın biri bolgon Kamaz'ın baalar menen tanıştıralı. Kelingizler anda meşe. Mol Unadan başta bereli. 97 yılı çıkarılıptır. Коробка механика. Байланыш телефон номерлерин көрдүңүздөр да. Берсера бул жактан мындай суу чачуусуз да иштейт экен. Кошумча улантыр. Көрдүңүздөр да. Атайын краска чачылыптыр. Арты мындай водовоз окшойт. Суу ташыса боло турган. Же бензин ташыган. Бензин ташыган же суу ака? Жок. Бензиндики да? Алдына эме кылып койтур да, мына суу чачууну коюп койтур да, анан мен сууну кокшойт дедим да. Бензиндике да турабы? 02 деген. 02. Туугандар, жалпылап айтканда сиздер деле түшүнсөңүздөр керек. Комментарий бере кетиңиздер, кызыккандар болсо. Тигиндей моундай, мындай нерселер бар экен. Кошумчалай кетчү нерселери деп айтсаңыздар болот. Кабинасы ачык экен. Жалпы көрүнүшү ичинен алып барганда. Суунуку же болбосо ошол бензиндики десе да болот. Телефон номерлерин жазып койуптур, ээси бул жерде эмес окшойт. Баасын сурап байланышасыздар, жаккан болсо аласыздар деген ойдомун. Кийинки жанындагы эле окшош болгон КАМАЗды да көрөлүчү. 651-15 деген марка менен белгилүү экен. Мындай көрөлүчү. Мына кабина ички көрүнүшү. Караңыздарчы. Бул азыр эле жүрүп мен жетишпей калдым тартканычы. Жүрүп келдим. Арткы жүкчүктөгүч жагы. Бул КАМАЗ канча тонна көтөрөт ака? 15. 15 тоннабы? Мына туугандар 15 тонна жүк көтөрөт экен. Жакыраак алып карайлычы мына ал жерден. 2003 жылы чыгарылыптыр. Объем 10 дейт. Телефон номерлери 0770 менен 383908 номерин жазып койуптур. Механика мына. Ички көрүнүшүн көрдүңүздөр да. Мына. Эгерде силерге ушул жаккан болсо байланышасыздар телефон номерлерине. Баасын канча дедиңиз ака? 1 200 000. 1 200 000 а? Сомго. 1 200 000 экен. Туугандар, сомго биздин кыргыз пулга. Кеми бар бака? Ооба, сүйлөшөбүз. Бир аз кеми бар. Бир аз кеми бар, а? Бир аз. Демек 200 000 майдаласаңыздар болот, бирок наркы миллионго тийбеңиздер экен. Сүйлөшөсүздөр. Ака, бир жүргүзүп көрбөйсүзбү? Бир көрөлү. О! Подъемникти бир көтөрүп жүрүп койсоңуз жакшы болмок. Иштесин бир көрөлү. Азыр караңыздар, урматтуу көрөрмандар жүрдү. Абалы жакшы экен. Воу, мына караңыздарчы. Эхе, мына. КАМАЗ деп ушуну айт э. Мына караңыздарчы. Охо. Мына жүктү ташыйт экен. Ташыганга жараша алып барып, түшөрдө кыйнап олтурбайт экен, өзү эле төгүп коёт экен. 15 тонна жүктү мындай китебиндегидей алып ташыйт экен. Мына агабыз өзү минип көргөзүп берип атат мына. Ала тургандарга эмне дейсиз ака? Коркпостон ала бери дейсизби? Иштеп аткан жеринен көрдүңүздөр мына. Эми коркпой эле ала бериңиздер. Агам өзү минип жүргөн экен. Мына иштеп аткан жеринен эле алып келиптир. Уна даяр, ишке даяр экен чындыгында. Урматтуу көрөрмандар, мен силерге сонун болгон мындай качествосу таза болгон КАМАЗды көргөздүм.
Baylanışıңыздар тезінен алып қалыңыздар. Телефон номерлерін жоғарыда істейт табай, кәушіла. Жоғарыдағы номерлер істейт. Сразу байланышыңыздар алып қалыңыздар.